Leylek rayonunun çekaradağı Murasaylı kelecekte badam tüşümünün ele milyon doğun kreşe tavarı aytıldı. 100 hektar ayantka 25 bin tüpten aşık badam köçetleri oturguzulup, bozorup jatkan talağı kreşelü tokoyga aylanat. Bu hareketler Jaşıl Muras Uluttuk Programası'nın alkağında işke aşırıldı. Dolbor 100 hektarga eşeptelgen. 100 hektarga Azerbaycan'dan kagaz degen, akbar kagaz degen sortun alıp gelip oturup atarız. Bu sort Taşkent'ten alındı. Biz şey aytkanda, biz akça almaştırganda bugünkü, akça menen salıştırganda 1 hektar 1 milyondan kem emes tüşüm beret. Ha negizinden 8-9 yıl barganda bu 3 tonnaga çeyin tüşüm beret. 1,5 milyondan kem emes ушул жерден el payda göre 1 hektarına. Badam köçөттөрү куурап кетпей, түшүмгө кирүүсү үчүн айланасы мал өтпөй тургандай тосулуп, тамчылатуу ыкмасы менен сугарылат. Бул үчүн жергиликтүүлөр жумуш менен да камсыздалышты. 3 жылдан кийин элеттеги жашоочуларга бөлүнүп берилет. 200 үйлөрүн жакшылыктан чыгарабыз, эгер элек сотунан бөлүп берсек. Менин оюмча ушул толук эле жакшылыктан чыгарабыз деген ойдомун. Азыркы күндө ушул иш башталгандан башталды. 10 жумушчу орун түзүлдү. Бүгүнчө 10 жумушчу адам иштеп атат. 100 гектар толугу менен зымтор менен тосулуп, бүт охранник караулдар коюлуп, ана ошол өзүнчө ошо скважинада иштеген дагы бир адамга тапшырылып берилип, ал адам ушул жерден айлык алып, семьясын багып, ушул жерде кызмат кылат. 56 жаштагы Рахим Турпаев жаштайынан эле айыл чарбасы менен алектенип келгендиктен бадам өсүмдүгүнүн сырын жакшы билген багбан катары белгилүү. Айылдын климаттык шарты бул өсүмдүккө ыңгайлуу келип, мурдатан эле элеттиктер короолоруна бадам отургузушкан. Түшүмүн сатып өткөрүүдө киреше жакшы болбой ортомчулардын көзүн карап келишкен. Мындан ары бул көйгөй артта калмай болуп турат. Бизде бая сатууда проблема бар да. Биз бадам сатканда баягы колдон колго кетет, 3-4 адамдан кетип арзан болот. Азыр мына чоң инвестор келди. Мына жерге эмет бак түзүлүп атат. Чоң инвесторлор келет да, түз сатылат да. Бул азыр түшүмү мол, баягы сорт толгон, эме тандалган сорту да бул. Бул килограммы 800 турат мунун. Ошондо үйдөгү кожолуктагы бадамдар деген бизге 300'den 400'den сатышка шарт жаралат да. Чекирадагы Мурас айылында Сугатсуу көйгөйү курч жарым чөлгө айланган жайыт жерлерге бай. Негизинен кайрак эгин айдаган жергиликтүүлөр айыл чарбасынан ойдогудай түшүм алышпаганын айтышат. Алгачкы жолу бадам токою уюшулуп жатканынан аздектеп өстүрүү зарыл дешет. Биздин айыл ошол бадамга шартыга ылайыктуу да. Ушул жерде тиксе болот. Мына азыр көрүп турасыз да, мына жактагы бадамдагы ушундай бадам да. Сууга чыдамдуу болот экен да бадам. Aslında bizim şartımızga daha doğru gelir. Murda tigilgen emes, yemi tigildi bu 100 hektar. Bul anda tosup yemek kılgandan kim üretecek jakşı demedi. Düşün bolgan yılları öte jakşı fayda olat da. Bodamdı ciyi olsa köp fayda olat elge. Bul bir jağından en jakşı. Onun üstünde körk döndürü de onun dağı jakşı. Бадам көчөттөрүн отургузууга жалпысынан 44 миллион сом керектелген. Мындан ары Жашыл Мурас улуттук программасынын алкагында облус аймагындагы ар бир айыл өкмөттүн климаттык шартына туура келген өсүмдүктөрдү өстүрүү мерчемделүүдө. Өткөн жылы Кулунда айыл аймагында 144 миңден ашык мөмө жемиш өсүмдүктөрү отургузулган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.